Биз кечээ күнү комитетте абдан талкуу кызуу болду. Мыйзам долбоорлору чынында ушундай кызуу талкууда болуш керек да, регламент боюнча дагы. Мына бул кечээ абдан жакшы талкуу болду. Улан Бердибаевичти абдан туура коюпсуздар деп атам докладчы кылып. Эми нерви нерв экен да бул кишинин. Кечээ күнү эмне гана деген сөздөрдү айтып, парыбызды чыгардык да баарыбызчы. Ошол оюбузда гана чыдап, бир кишиге жаман айтпай, ушул чыдап отуруп берди. Мен Улан Бердибаевичке ыраазычылык билдирем. Ошол мамлекеттик кызматтарга колдоно турган жигит экен да, ушундай нерви бекем киши экен. Муну да баалап коюшубуз керек да. Анан кечээ абдан ошол кызуу талкуу болду, мага абдан жакты кызуу талкуу болгон. Председатель комитеттер ушундай болуш керек да, чынында көтөрүмдүү болуш керек да. Рабочий моменттерде ушундай бир мындай көтөрүп коюш керек. Председатель комитет болгондон кийин жүгүн да көтөрүш керек да, туурабы? Мен ошол сизге ыраазычылык билдирем.